Ассаламу алейкум, урматтуу биздин жалпы кадырман калайык журт, Аалам Кабар YouTube баракчабыздын көрүүчүлөрү, туугандар, амансыздарбы? Сиздерге ноокаттан жагымдуу ысык салам айтабыз. Мына ушул биздин бет маңдайыбызда турган Матиз унаасы сатууга чыгып атат. Бул Матиз, көрүп турасыздар, Матиз 2 унаасы. Бул негизи Кореядан чыгарылган, корейский. Кыймылдаткычынын көлөмү 0,8. Билесиздер, баарыңыздарга белгилүү. Сырткы көрүнүшүн көрүп турасыздар. Мен негизи бул ушул сатууга чыгып аткан машинанын ээсинин байланыш номерин мен астына коюп коемун. Ээсинен дагы машина тууралуу кенен маалыматтарды алып алсаңыздар болот. Ички салонун көрүп турасыздар, мына ушундай электропакеттерде, кожаный салон, коробкасы болсо автомат. Бул негизи корейский. Ушул Матизди айдаган инсандар билет кандай унаа деген. Биздин катталуучулар болсо ээсинен дагы, анан ушул унааны, корейский унааны айдаган жалпы биздин туугандар билет кандай унаа экенин. Андыктан ээси менен байланышып көрүңүздөр, өзүңүздөр кенен дагы маалыматын алып алсаңыздар болот. Анан дагы баасына келе турган болсок, туугандар, баасы 290 000 сом, кеми бар. Негизи машинанын абалы жакшы, туугандар, таза экен, ээси дагы айтты. Андыктан чалабыз, баасыны кенен дагы өзүңүздөр сүйлөшүп түшүрүп алсаңыздар болот.